Бала баасын канча дейт экен, азыр сурайынчы. Былтыры дагы мен ушул бээлерге жанагы Баяман палбан комиссар атын коюп атканда тарттым эле. Азыр ушул бени маалымат. Мен ошо сынына, боюна кызыгып, үйүргө алгам. Жакшы экен. Чоң кылып алгам өзү. Кулун алдыңбы, койдуңбу? Ооба, бээлердин баары боз. 12 бээге койдум, баардыгы боз. Жооп, үйүрүнө да жооп. Улак болсо, улак алып барып чаап көрүшсө да болот. Аты өтө күлүп. Жакшы экен, бирок жанагындай лейлек улак, такым улак, эмелерди дагы ура турган экен да. Маара улактарды. Акырын акырын. Топтон чыкканда прайдтай эле чыгат, бирок үстүнө улак түшкөн. Прайдтай эле кетеби, а? Чаап жүргөндөр аны билет, бээлерден сураса да. Ооба, тез ат экен. Өткөндө дагы үч малайда көрүп аткам. Анан айгыр салам десеңер дагы, мынау жылкыны кылдайм десеңер дагы чоң сундук экен да. Калган байланып эле турат экен да, зеригип калган окшойт, а. Былтыры дагы мен ушул бээлерге жанагы Баяман палбан комиссар атын коюп атканда тарттым эле. Азыр ушул бенин маалыматыны бере берели, иним. Бул бээ Байманкадан алгам. Кулактары тик житип туруп калыптыр жаныбар. Баяман палбандын короосу. Баяман бүгүн комиссар атыны айгыр коюп атат. Видеосун жарыяладым го. Кудай кааласа, ушул айгырга кетип атат. Жакшы кулундар түшсүн. Мына ушундай жакшы акчага алып, жакшы ниет менен аракет. Бизге үчтү, төрттү туут деп берген. Кудай кааласа, ошо ичиндеги комиссардан. Бул Орловский бээ өзү. Бул жоон, чоң. Атайын кыргыз жылкынын линияны чоңойтоюн деп ошо тандап алганбыз. Жакшы экен, комиссар урук менен мына Орловский бээ аргындашып, ортосунан чыккан кулун, буюрса, жакшы эле болсо керек, э, туугандар. Анда эмесе, ден соолугу баары жакшыбы? Жакшы, жооп. Кудай кааласа, бээ кылам дегендер болсо, Бээнин кийин керек болсо, сатып атабыз. Боюн ченебедиңби? Боюн ченебер. Боюн тартпасаң жок. Буту, колу, бирок бою деле жакшы эле экен мына жер. Туруп калды эле, зеригип болуптур да. Акырын, акырын, акырын. Эй, аттай эле сүйрөйт го мунун. Мен буга жанакы Баяман палбанын комиссарын дагы кошом, жанакы Абай палбанын укасы Тынтык акадан алдым деп, былтыры айгыр коюлуп аткан жерин дагы тартканбыз. Ошол комиссарды дагы кошобуз, быйыл Баяман чаап жүрөт окшойт ал атты. Иним, бээнин баасы канча? Бээнин баасын 220. 220 000. Ооба. Кем болобу? Келип көрсүн, сүйлөшөбүз. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Баасында эле. Базар баасында экен, а. Төшү квадрат бээ экен, э, бирок. Орловский дедің, а, желиндер. Комиссардын кулунун өзү жакшы болду. Бирок бул жанагындай порода бээ менен аргындашып чоңоюп түшкөн болсо, өтө сонун болот го дейм. Арка алды бирдей экен да, квадрат экен бээси. Туугандар, мынакей дагы бир бойлуу жылкы, улактын аты. Жер комсомол жалгыз жаңактан чыгып атат. Маалыматыны берели. Өткөндө дагы өзүм үч малайда чабып аткандарын көрдүм эле. Ошол жерде дагы сатылат ат деп айтып атышты эле. Азыр ушул атты тартканы Көгөрт өрөөнүндө жүрөбүз. Ушундай бир бойлуу күлүк ат издегендерге таратып өтүңүздөр. Маалыматын баштайбыз. Баскан турганын байкап, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Азыр мен сиздерге бул аттын тегин баарын маалыматын тактап, улагын, өнөрүн сурап берейин. Иним, ассалам алейкум дагы бир жолу. Алейкум. Бүгүн аттарды чыгарып атабыз. Ушул ат тууралуу маалыматты баштай берели анда. Аттын маалыматы төрт аси. Жазгы төрт аси. Үйүрү, улагы любой жерге алып барып чабып көрсө болот. Азыр ат кичине туруп калды. А так зверь. 2 жыл үйүрдө жүргөн. Кыштысынан бери комсомолдун аты. Менин колума былтыр келди. Бою канча дедің? Бою 1,70. 1,70ке барып калабы? Ооба, барып калат. Тартып да, ченеп те каласыңар. Улак малында, мына ошол малда жакшы пулга да келген өзү. Алдында сатпай отуруп, эми ушул күн келди, акча керек болуп сатышка туура келди ат. Кыргыз акам көбүнө көнбөйт, азына көнөт дейт да. Эми кичине азына болсо эми сата беребиз да. Керек малда ошондой болот да. Жакшы экен. Улакка салып көрө алса болобу? Ооба, салып көрүп алса болот. 1-2-3 күндө улак бар. Ден соолугу айнып нетип, куту болуп, буларды таза. Эч кандай айыбы жок. Жеп ичиши баардыгы таза. Өткөндө үч малайда чаптырып аткан атыңбы? Ооба, ошол. Бир эки тапсам, видеосун дагы кошуп коеюн. Дагы 2-3 күндүн ичинде улак бар, туугандар. Ушундай бир чоң бойлуу ат издегендер. Эле үйүргө барып келип, сыйда эле турган атты өзүм улак алып барып, бирөөгө деле чаптырган эмесмин. Барып көрөм, өзүм бир эки салам. Акам салат, Куяманка салат, канча. Атты жакшы утуп алса, улактары өтө катуу. Күлүк ат. Ат жеткирбейт. Ошо күлүктүгү бар экен бирок. А буну тааныгандар билет. Өзү былтыр ям чоң пулга келген, ошол берген эмеспиз да. Сүрө бер. Бала баасын канча дейт экен, азыр сурайынчы, а? Өтө жеңил, өтө курч ат. А? Чоң болгону менен. Ойнокпу? Ооба. А. Куян мыгын таап алса. Бирок адам керек да эми буга. Мен ошо сынына, боюна кызыгып үйүргө алгам. Жакшы экен. Чоң пулга алгам өзүм. Кулун алдыңбы, койдуңбу? Ооба, бээлердин баары боз. 12 бээге койдум, баардыгы боз. А. Жакшы экен. Азыр эми баасын канча дейсиң? Азыр сатыш базар баасында эле, арзан эле кылып, 550. 550. Кеми болот, сүйлөшөбүз. Жакшы экен. Аттын ден соолугуна жооп, үйүрүнө да жооп. Улак болсо улак алып барып чаап көрсө да болот. Ат өтө күлүк. Жакшы экен бирок жанагындай лейлек улак, такым улак, эмелерди дагы ура турган экен да. Маара улактарды. Эй, акырын акырын. Топтон чыкканда прайдтай эле чыгат, бирок үстүнө улак түшкөн. Прайдтай эле кетеби, а? Чаап жүргөндөр ам билет, лейледен сураса да. Ооба, тез ат экен. Өткөндө дагы үч малайда көрүп аткам. Анан айгыр салам десеңер дагы, мынау жылкыны кылдайм десеңер дагы чоң сындуу экен да. Калган маалыматтар эми телефондо болот, туугандар. Көгөр төрөнү ушундай сүрөттөй сулуу ат издегендер, красавчигин издегендер, күлүгүн издегендер чалгыла. Номурду айтабыз: +996 221 221 17 17 20 03. 20 03. WhatsApp прямой барбы? Ооба, бардыгы бар. А, жакшы.